Үйдө отуруп, эрежеге так бол, колду жуугун, этияттан сак бол. Карантиндин эрежесин сактагын, коменданттык саатта жолго чыкпагын. Мамлекеттин коопсуздугуна кайдыгер карабай, айтылган эрежелерди так аткаруңуздарды суранам. Үйүңүздү бат-баттан желдетип турууну унутпаңыздар. Эшикке чыксаң, дайым болсун бет кабың, адамдардан аралыкты сактагын. Зарыл болсо сыртта болчу жумушуң, ылаңдагын, ылдамдагын жүрүшүң. Кеп кеңештер айтылганга кулак сал. Бириксек, жеңерибиз анык. Сабырдуулукту сактап, үй бүлөңө кам көрүп, тазалыкты сактап, үйдө бол. Ишенебиз бул илдетти жеңгени. Бул да болсо сыноо, Кудайдын бергени. Жакшылыктан үмүт үзбөй күнүгө, эрежеге тазалыкка. Ар дайым ынтымакта, биримдикте болсок. Сөзсүз түрдө бул илдетти жеңебиз. Ата мекеним, ардактуу жерим.